Кантип эмоционалдык интеллектти көбөйтөбүз? Физикалык активдүүлүк менен алектениш керек. Мен сизге 100% гарантия берем, физикалык активдүүлүк менен алектенгенде мозг аябай бир маалыматты алат го, өтө катуу фильтрлеп баштайт да, лишний нерселерге баягы өзүңчө ойлонбой. Кантип байланыштуу? Бул биздин мээ ушундай да, активдүү иштейт да. Баягы физикалык активдүү болгондо мээ активдүү иштеп, мээң мындайча айтканда тунук болуп калат да, тунук болупчу, көрдүңүзбү? Анан мындан дагы күчтүү нерсе бул негизи динде жашообуз да. Адамдынчы, мисалы, адамдын эмоциональный, психологиялык күчтүү боло турган нерсе бул анын ишеними, ички дүйнөсү, жан дүйнөсү. Мисалы, көрдүңүзбү, жаман ойлордун жоктугу мээсиндечи, бирөөлөргө болгон жаман нерселердин жоктугу, ар дайым жакшы нерселерди ойлонуп жүрүүсү, мисалы, коркуунун жоктугу. Качан адам коркпойт? Качан адам кудайдан гана корксо, Аллахтан гана корксо, коркпойт. Мисалычы, ушулардын баардыгы бизге влиять этет да, көрдүңүзбү?